Бишкек шаарынын мэриясынын жер пайдалануу жана курулуш башкармалыгы калааны өзүн билимдик менен орнотулган объектилерден бошотууну улантып жатат. Муниципалитеттин басмасөз кызматы билдиргендей, Балбан Таймаш жаңы конушунда муниципалдык жерди мыйзамсыз басуу алуу токтотулду. 7-чи кичи районунда Орто Сай базардын жанында күркө демонтаждалды. Ошол эле жерде 2 чатырча алынды. Бишкек мэриясы өзүн билимдик менен орнотулган объектилерди өз ыктыяры менен алууну суранат. Эгерде талаптар аткарылбаса, тийиштүү чараларды колдонууга аргасыз болот.